Бишкек шаарындагы Жал айыл аймагындагы бул кыш заводунан чыккан түтүн көп жылдардан бери элдин көйгөйлөрүнүн бирине айланып келет. Жергиликтүү тургундардын айтымында бул завод 15 жыл мурда ачылган. Ошол убактан бери кыш чыгаруучу цехтен чыккан түтүн абаны булгап отуруп, айыл ичи ышчыттанып калган. Кирпичный завод бизге вообще кереги жок, бизгечи. Бул айылдын ичинде, школдун ичинде болгондо аябай дым болуп атат. Особенно ал дым болсо, эме пыль менен дым болуп атат да, чаң менен пыль болуп атат. Могу растениялардын баары уже өлдү, эчтеке чоңойбой калды. Биздечи чаң менен бияка үйлөйт, ылдый жакка үйлөйт шаарга, өдө жагы менен үйлөйт. Ден соолугубуз да уже начар болуп калды ошо эме мененчи. Анан биз, например, кирди бирдемени илисек, момтуп силкигенде уже чаң болуп чыгат кирлерчи. Элге да уже кирлер да илбей калды эшикке. Ошол завод мына түтүн чыгып аткан жерлерин көрүп атабыз. Элге канчалык зыян келип атканын көрүп атабыз. Баягы биздин элдин жалпы эле ошо элдин баарын суранычы ошо өкмөтүбүздөн ушул жети эмени кирпичный заводдун баарын жабабы же эмне кылат, же экологияга тууралап мындай эметчеби тиги ар бир башкармалыгына айтып, экологиясын тактап, же болбосо мындай колдонуп каягын жабат, эмне кылат, ушул мындай экология таза болуш керек да бизгечи. Ошондой эле айылдын кыш заводуна кирип чыккан оор жүк ташуучу унаалардын көптүгүнөн негизги жолдун дагы тамтыгы чыгыптыр. Айыл тургундарынын айтымында бул жол сайыз учурунда салынып, андан бери капиталдык оңдоодон өткөн эмес. Жада калса айылга кире беришке жакын мектептин жанына дагы атайын белгилер коюлбаптыр. Ал жолду кесип өткөн жөө адамдар үчүн кооптулук жаратып келет. Техникалар өтөт, асфальт бар талкалап атат. Жолдон болсо өлүм да болгон, авария болгон. Канча жылдан бери ушул айтып эле келатабыз. Мен өзүм охрана турда боюнча иштеген. Билем, мындай заводдор мектептин жанына салынбайт. Анда эмне ушул экологдор билбейби, келет дагы алтысын алып кетип калат. Болду. Ошодон калат маселе. Ошентип отуруп мынакей 30 жыл жашап атабыз. 30 жыл болду курулганына. Чоң машиналар, самосвалдар, жеңил машиналар баланча скорость менен келип жүрүш керек. Населенный пункттан баланча менен жүрүш керек деген указательдери жок, зебирдеги жок. Мына азыр каникул болуп да биртике тынч болуп турат. Ал мына каникул башталгандан кийин балдар эмес чоңдорду машина уруп кетет. Белгилей кетсек, Жал айыл аймагы буга чейин Чүй облусунун Сокулук районуна караса былтырдан баштап алып Бишкек шаарынын курамына кирген. Бүгүнкү нааразы болгон тургундар буга чейин экология министрлиги менен жергиликтүү башкаруу органдарына кайрылып, бирок бүгүнкү күнгө чейин майнап чыккан эмес. Дастан Жолдошов, Үсөн Камчыбеков, 7 канал.